Ассалому алейкум. Мен ушу кыргыз элинден, президентибиз ажыбыз Садыр Нуркожоевичтен, кыргыз элинден жардам сурамакчымын. Мен төрт балам бар, ушул малга чейин өзүм багып келем, жеке ишкермин. Балдарыма жөлөк пул алган эмесмин. Төртүнчү балам ушинтип ооруп Турцияда, ошого бир жумадан бери Турцияда, акчам жетпейт. Элимен жардам сурайын деп чечтим, каражатым жетпей калды. Донор өзүмдө бар болсо, 60 000 АКШ долларга акча керек экен. Если донор таппай калсам, 90 000дей акча керек экен. Ошого кыргыз элимден, досторуман, тууган уруктарыман, мени тааныган баардыгынан, кыргыз элимден, баарыңардан жардам сурайм. Костный мозг керек да, ошого операция. Ошону, эже, сиз да кошуп да. Урматтуу кыргыз эли, урматтуу президентибиз Садыр Жапаров, сизден жардам сурайбыз. Ошо неберем өтө катуу ооруп, аккандан бери акканга жетпеген. Врачтардын айтуусунда, дүйнө жүзүндө миллион адам болсо, миллиондун бири ошондой оору менен ооруйт экен. Ошондой дартка чалдыгып калды. Азыр ушул учурда Турцияда дарыланып жатышат. Бирок ушул убакка чейин каражат жумшадык, эми мындан буяка каражат жетишпей жатат. Аны пересадка мозга деп коет экен. Донор өзүбүздөн чыкса, 60 000 доллар болот экен. Анан доллар эме, донор бизден чыкпай, алардан боло турган болсо, 90 000 долларга чейин таап беришибиз керек экен. Кыргыз элимен сизден өтүнүп сурайбыз, бизге жардам бериңиз ушу балабыздын өмүрүн сактап калууга. Азыр өтө оор абалда, тромбоцит куюп жатышат, тромбоцити түшүп кетет. Чет өлкөдө тромбоцитти өтө кымбат куюшат экен, бизде болсо бекер экен. Ал жерде 450 доллардан куюп жатат. Ошондуктан сиздерден суранамын, жардам бериңиздер.